Саламатсыңар балдар. Биология предмети боюнча теле сабагыбызды баштайбыз. Эгерде сабакка даяр болсоңор экранга жакыныраак келип, бүгүнкү сабактын темасын жазып алсаңар болот. Бүгүнкү сабактын темасы азыркы экологиялык көйгөйлөр деп аталат. Сабактын жүрүшүндө силер жер планетасындагы заманбап жашоодогу экологиялык проблемалар, ошондой эле чөйрөнүн булганышы, алардын түрлөрү, мындан сырткары калктын санынын өсүшү жана суу азык заттардын тартыштыгы, ошондой эле экосистемадагы түрдүк көптүрдүүлүктүн азайышы тууралуу окуп үйрөнө аласыңар. Эсиңерде болсо, биз силер менен өткөн сабакта биосфера тууралуу бир топ маалыматтарга ээ болгонбуз. Бүгүнкү сабагыбыз ошол биосфера, ноосфера тууралуу окуубуздун уландысы болуп саналат. Анда кеп башынан болсун. Алгач биз силер менен тиричиликтин түзүлүш деңгээлдерине кайрылып, аны эске салып көрөлү. Силер биология илимин окуп үйрөнгөндө аны молекула генетикалык деңгээлден тартып окуп үйрөнө баштадыңар. Башкача айтканда, силер молекула генетикалык деңгээлде тирүү организмдердин органикалык жана органикалык эмес курамдарын жана ал жердеги органикалык, органикалык эмес заттар тууралуу, алардын биологиялык мааниси тууралуу окуп үйрөндүңөр. Андан кийин клеткалык деңгээл, клетканын түзүлүшү, аткарган кызматтары, келип чыгышы жана башкаларын силер цитология илиминде окуп үйрөнгөнсүңөр. Андан соң ткань органдык деңгээл, жаныбарлардын ткандары, органдары, органдар системасы, өсүмдүктөрдүн ткандары, органдары, органдар системасы тууралуу бир топ маалыматтар алгансыңар. Ал эми организмдик деңгээлде силер баардык тирүү организмдерди карап өткөнсүңөр. Башкача айтканда, биз тирүү форма деп коебузго, вирустардан тартып башка тирүү организмдер, бул бактериялар, козгарындар, өсүмдүктөр, жаныбарлар тууралуу силер дал ушул организмдик деңгээлде окуп үйрөнгөнсүңөр. Андан соң популяция түрдүк деңгээлди да карагансыңар. Андан кийин биогеоценоздук деңгээл. Биз бул деңгээлди дагы бир топ майда бөлүктөргө бөлүп карадык. Ал эми бүгүнкү өткөн сабакта өтүп жаткан темабыз биосфералык деңгээлге арналмакчы. Башкача айтканда, ушул түзүлүштүк деңгээлдердин ичинен эң жогорку үстүндө турган деңгээл бул биосфералык деңгээл болуп эсептелинет. Деги эле биосфера деген эмне экендигин эске салып алалы. Биз өткөн сабакта айткан элек, Владимир Иванович Вернадский биосфера тууралуу бир топ маалыматтарды айтып кеткен. Анын айтымында биосфера бул жердин жука кабыгы, анда тирүү организмдердин тиричилиги жүрөт деген. Башкача айтканда, ушул биосфера литосферанын, гидросферанын жана атмосферанын кошулган жерлеринде орун алган деген. Мындан сырткары Вернадский ноосфера тууралуу дагы бир топ алгылыктуу иштерди жазган. Кыскача анын айтылган илимге кошкон салымдарын биз цитата түрүндө айта турган болсок, ноосфера бул биосферага акыл эстүүлүк менен мамиле кылуу дегенди түшүндүрөт. Демек, биз анда ноосферага кайрылалы. Ноосфера деп калдык. Бул биосферанын бир кабыкчасы деп айтсак болот. Адам баласы ушул биосферада жашап, тиричилик кылуу менен өзгөчө бир акыл эстүү катмарды же кабыкчаны түзөт. Себеби башка тирүү организмдерден айырмаланып, адам баласы акыл эси, аң сезими менен артыкчылык кылат дагы. Дал ушул өзгөчөлүктөрүнө байланыштуу биосферага адам акыл эстүү мамиле жасоо менен өзгөчө биосферадагы кабыкчаны же болбосо ноосфераны түзөт. Демек, ноосфера бул ушул биосферадагы акыл эстүү кабыкча же болбосо ушул биосферадагы адамдын, коомдун биосферага тийгизген таасири деп түшүнөбүз. Демек, адам баласы күчтүү звено дедик. Адам баласы биосферадагы баардык тирүү организмдерге өз таасирин тийгизет. Биосферанын өзгөрүшү, биосферадагы түрдүү зат алмашуу, энергия алмашуулар өз кезегинде ошол биосферанын дагы бир бөлүгү болгон адам баласына түздөн-түз таасири тийгизип турат. Адам баласы тирүү организмдер таралган
абиотикалык чөйрөлөр айталы литосферага, атмосферага, гидросферага жана тирүү организмдерге зор таасир этет. Булардын таасири, алардын өзгөрүшү дагы өз убагында сөзсүз түрдө адам баласына кайра таасир тийгизип турат. Ошентип, адам баласы биз биосферанын бир бөлүгү болуп эсептелебиз. Ошол эле убактарда биосферадагы башка чөйрөдө жашаган тирүү организмдердин түрдүк санына, ал жерде заттардын энергиянын алмашуусуна түздөн-түз таасир этип турат. Эми биз бүгүн силер менен ушул адам тарабынан пайда болгон бүгүнкү күндөгү заманбап экологиялык проблемаларга кайрылалы. Мындай проблемалардын бири айлана чөйрөнүн булганышы болуп эсептелинет. Бул өтө чоң көйгөйлүү проблемалардын бири. Биз силер менен экологиялык проблемалардын ичинен глобалдууларын гана карап жатабыз. Кийинкиси бул калктын санынын өсүшү. Бул дагы чоң экологиялык проблема болуп эсептелинет. Ал эми кийинки экологиялык проблема болсо, бул түрлөрдүн санынын азайышы, башкача айтканда экосистеманын түрдүк курамынын азайышы, бул дагы экологиялык проблема болуп эсептелинет. Төмөндө мен сунуштап жаткан экологиялык проблемалар бул бүгүнкү күндөгү заманбап жашоодогу экологиялык глобалдуу проблемалар болуп эсептелинет. Ал эми силер болсо сабактан кийин башка дагы мен айтпай кеткен экологиялык проблемаларды таблица түрүндө кошуп толуктап алсаңар болот. Анда биз алгач ушул экологиялык проблемалардын ичинен айлана чөйрөнүн булганышына назар салалы. Деги эле айлана чөйрөнүн булганышынын негизги себептери эмне? Айталы чоң-чоң, ири-ири миллиондогон адамдар жашаган шаарларды айтсак болот. Бул шаарлар биринчи кезекте түздөн-түз абиотикалык чөйрөнүн бузулушуна алып келет. Жөнөкөй эле айталы, кадимки эле аба катмары, атмосферанын булганышына зор көмөкчү болот. Ушул шаарларды жылытуу үчүн, же болбосо ар кандай өндүрүштөрдү иштетүү үчүн түрдүү органикалык заттар керек келет дагы. Алардын таштандылары абага көтөрүлүп, түтүндөр түрүндө, ар кандай ийис газы, ар түрдүү кислоталар түрүндө абага бөлүнүп чыгат дагы. Абада түрдүү смогторду пайда кылып, ал жерде кычкыл жаандарды пайда кылып, атмосферанын булганышына себепчи болот. Мындан сырткары, ушул түрдүү завод, фабрикаларда, өндүрүштөрдө адамдын тиричилигиндеги түрдүү коммуналдык шарттардан улам бөлүнүп чыккан саркынды суулар, таштандуу суулар түздөн-түз океандарга, деңиздерге, дарыяларга кошулуу менен бүтүндөй гидросферанын булганышына себепчи болот. Мындан сырткары жер кыртышы, бул топурак кыртышы, өзгөчө бизге анын күрдөөлдүү кыртышы маанилүү. Мынакей ошол жерде адам тиричилик процессинин натыйжасында пайда болгон түрдүү таштандылар, алар кайрадан иштетилбей, гектарлаган аянттагы таштандыларды пайда кылып, булар дагы ушул литосферанын булганышына чоң себепчи болуп жатат. Себеби өзгөчө пластик, ар кандай идиш аяктар, түрдүү жасалмалардын баардыгы узак жылдарга чейин эрибей турган, ажырабай турган заттар болгондуктан, булар өз кезегинде ушул литосферанын зор булганышына себепчи болот. Ушундай айлана чөйрөнүн булганышынын бири биз ушул атмосфералык булгануу катары парниктик эффектти алып карап көрөлү. Деги эле парниктик эффекттин негизги себеби бул абанын курамындагы парниктик газдардын, өзгөчө көмүр кычкыл газынын концентрациясынын жогорулашы негизги себеп болуп эсептелинет. Мындай парник газдары атмосферада жылуулукту кармап турат дагы, натыйжада ал жылуулукту чыгарбай кайрадан ушул жерге жиберет дагы. Демек мунун натыйжасында температуранын жогорулашы болуп эсептелинет. Ал болсо көптөгөн ооруларга, көптөгөн түрдүү өзгөрүүлөргө себепчи болот. Ушул күндөн келген энергиянын 1/3 бөлүгү атмосферага жерден кайра чагылат. Биз билебиз, себеби атмосферада бир нече катмарлар бар, ал эми калган бөлүктөрү ушул жерге түшөт дагы. Күн нурунун 1/3 ушул жердин үстүңкү бетинде сиңет. Биз деги эле адам баласы болобу, башка жер планетасында жашаган түрүү организмдердин баардыгы ушул бирден бир энергиянын булагы катары күндү эсептейбиз. Демек ушул күндөн келген энергиянын кандайча түшүп жаткандыгын көрүп турасыңар. Мынакей ошонун күндөн келген энергиянын натыйжасында түрдүү жылуулук энергиясы пайда болот дагы. Ал эми парниктик эффекттин натыйжасында ушул жылуулук атмосферада кайра сыртка чыгарылбай, адамга өзгөчө түрүү организмдерге зыяндуу таасир тийгизет. Мындай парниктик газдар кайсылар? Биз ошол газдарды айта кетели. Буга мисалы суунун буусу, кадимки
эле формуласын айта кетейин. Бул H2O пайыздык өлчөмү боюнча 36-72% чейин ушул парниктик газдардын негизин түзөт. Мындан сырткары мен жана жогоруда айтып кеттим. Көмүр кычкыл газынын абанын курамында көбөйүшү SO2 деп коебуз формуласы. Ушул парниктик газдардын ичинен 9-26% өлчөмгө чейин жетет. Мунун курамы бул дагы өз кезегинде ушул парниктик эффекти түзүүгө көмөкчү болот. Мындан сырткары метан силер билесиңер CH4 мунун курамы 4-9% чейин жетет. Ал эми озон болсо 3-7% чейин жетет. Деги мен санап өткөн газдар булар негизги ушул чөйрөдөгү парниктик газдардын маанилүүлөрү болуп эсептелинет. Деги эле бул газдар кандайча пайда болот? Бул тирүү организмдердин тиричилик процесстеринин натыйжасында айталы кычкылдануунун натыйжасында абага мисалы көмүр кычкыл газынын бөлүнүп чыгышы, түрдүү тиричилик процесстердин натыйжасында суунун буусунун бөлүнүп чыгышы, булардын баардыгы ушул абанын курамындагы парниктик газдардын көбөйүшүнө себепчи болуп эсептелинет. Ошондой эле отун күйгөндө, органикалык заттар күйгөн маалдагы бөлүнүп чыккан түрдүү уулуу газдар, заттар, булардын баардыгы ушул чөйрөдөгү парниктик газдардын концентрациясынын жогорулашына алып келет. Булар да өз кезегинде зор таасир этет организмге албетте. Ошондой эле айлана чөйрөнүн булганышына ушул парниктик эффектинин натыйжасында озон катмарынын жукарышы, абанын башка газдардын таасири астында озон катмарынын жукарышы себепчи болот. Мында ушул күндөн келген нурларды, өзгөчө ультра кызыл көк нурларды озон катмары тосуп калат дагы. Бул нурлар тирүү организмдер үчүн өзгөчө зыяндуу нурлар болуп эсептелинет. Мынакей мен силерге озон катмарын көрсөтүп коеюн. Булар ушул атмосферанын жерден алганда 20 км аралыгынан жогорку аба катмары болуп эсептелинет. Химиялык формуласы боюнча O3. Мынакей ушул катмар жер бетиндеги тиричиликтин пайда болушуна зор көмөкчү болот дагы. Күндөн келген зыяндуу нурларды тосуп турат. Бул өзгөчө ультра кызыл көк нурлар деп айттым. Ушул нурлар түрдүү себептерден улам атмосферадагы зыяндуу заттардын парниктик эффектинин натыйжасында жукарып отурат дагы. Натыйжада түрдүү жукарууларды, тешикчелерди, ачылууларды пайда кылат дагы. Өз кезегинде алар ушул ультра кызыл көк нурлардын түздөн түз жердин үстүнө тийиши, өзгөчө тирүү организмдерге таасир этиши менен түрдүү деңгээлдеги ажырабаган уулуу заттарды пайда кылат дагы. Бул экосистеманын бузулушуна себепчи болот. Айлана чөйрөнүн булганышына биз өзгөчө маанилүү делген жана узак убакыттар бою өзүнүн таасирин тийгизген радиоактивдүү булганууну мисал келтирип кетпесек болбос. Силер радиоактивдүү элементтер кандай элементтер экендигин билесиңер. Булар өзгөчө альфа, бета, гамма нурларын бөлүп чыгарган элементтер болуп эсептелинет дагы. Буларды биз өзүбүздүн жашоо тиричилигибизде пайдалануу менен, алар биздин керектөөбүздөн чыгып калгандан кийин деле жүздөгөн жылдар бою булар түрдүү нурларды бөлүп чыгара берет. Мынакей ошолорду биз атайын ушундай радиоактивдүү нурларды өткөрбөөчү бөлүкчөлөргө салып, аларды таштанды катары ар кайсы жерге көмөбүз. Мынакей ошол таштандылардан чыгып, алар сууга, жер кыртышына, атмосферага түрдүү нурларды бөлүп чыгарат дагы. Анын натыйжасында тирүү организмдерде зор өзгөрүүнү алып келет. Кандай өзгөрүүлөр? Бул бүгүнкү күндө биздин баардык эле тирүү организмдер үчүн маанилүү делген рак клеткаларынын пайда болушунун бирден бир себеби дал ушул радиоактивдүү булгануулар болуп эсептелинет дагы. Себеби эмне үчүн? Себеби булар ушул клетканын ядросундагы жана цитоплазмасындагы тукум куруучулук маалыматтарды алып жүргөн ДНКнын структурасынын же түзүлүшүнүн бузулушуна алып келет дагы. Түрдүү деңгээлдеги мутацияларды пайда кылат. Мынакей ушул мутациянын пайда болушу өз кезегинде тирүү организмдин жалпы баягы процесстерине, жалпы организмдин бирдиктүүлүгүнө баш ийбеген өзгөчө бөлүнгөн рак клеткаларынын пайда болушуна негизги себепчи болуп эсептелинет. Эми кийинки экологиялык проблемалардын бири бул калктын санынын өсүшү деп айткан элек жана жогоруда. Биз ал үчүн адегенде ушул калк тыгыз отурукташкан жер планетасындагы аймактарды айта кетели. Эң биринчи кезекте эле эң көп калк отурукташкан аймак Кытай экендиги силерге маалым. Бул жерде ушул Кытайдын жүздөгөн шаарларында миллиондогон адамдар жашайт. 2012 жылы алган маалымат менен силерди тааныштырып кетейин. Шанхайда 24 миллион киши жашайт. Ал эми Кытайдын башка
ири-ири шаарлар болгон Пекинде, Чунсинде, Тянзинде жана Гуанчжоудо булардын ар биринде 10 миллиондон ашык киши жашайт. Бул дагы өз кезегинде ушул калк отурукташкан жер планетасындагы маанилүү делген шаарлар болуп эсептелинет. Мындан сырткары башка дагы калкынын саны көп болгон шаарларды айта кетели. Алардын бири Мехико. Бул жерде салыштырмалуу түрдө 80-чи жылдардагы жана 2000-чи жылдагы маалыматты алып отурам. Ар бир 20 жылда бирден каралат. Бул жаңы маалымат азыр такталды экен. Бул жерде Мехикода 80-чи жылдары 15 миллионго чейин жетсе, 2000-чи жылы 26-га чейин чамалап барыптыр. Токиодо 17 миллион болсо, 2000-чи жылдары да калкынын саны дээрлик өзгөрүлбөгөндүгү көрүнүп турат. Ал эми Нью-Йоркто болсо, калкынын саны 15.6 миллионго барабар болсо, 2000-чи жылдары 15.5 миллионго барабар болгон. Сан-Паулодон ала турган болсок, 80-чи жылдары 13 миллионго чейин чамалап барган болсо, 2000-чи жылы 24 миллионго жетиптир ал. Ал эми Калькуттаны айта турган болсок, бул 9.5 миллион калктуу шаар боло турган болсо, 2000-чи жылы бул 16.6 миллионго жеткен. Рио-де-Жанейро бул 1980-чи жылы 9.2 миллионго барабар болсо, 2000-чи жылы 13.3 миллионго жеткен. Ал эми Бомбей бул ушул өтө чоң жана калк жыйышып отурукташкан шаар экендиги силерге да маалым. Бул жерде 80-чи жылы 8.5 миллионго чейин жетсе, ал эми 2000-чи жылы 2 эсе көбөйүп кеткендигин көрүп турасыңар, демек 16 миллионго чейин жеткен экен. Биз силер менен ушул калк тыгыз отурукташкан аймактарды карап өттүк. Эми ушул балдардын орточо саны, төрөлгөн балдардын орточо саны бул жерде ылдый тарабында көрсөтүлүп турат. Түстөрү. Эгерде 7-8 балалуу болгон болсо, бул сиягөк түс менен көрсөтүлгөн. Ал эми күлгүн түс менен 6-7 балалуулар, 5-6 балалуулар кызыл түс менен, 4-5 балалуулар сары кызыл түс менен, 3-4 балалуу болгон үй бүлөлөрдү бул жерде сары түс менен белгиленген. Ал эми 2-3 балалуулар жашыл, 1-2 балалуулар болсо ачык көк. Ал эми балалуу болбогондор жана 1 балалуу үй бүлөлөр көк түстө белгиленген. Мынакей бул жерде дагы көрүнүп турат. Африка өлкөлөрүндө ушул көп балалуу үй бүлөлөрдүн көп болгондугу, көп төрөлгөндүгү картада дагы байкалат. Эми биз силер менен калктын санын өсүшүнүн себептерине кайрылып өтөлү. Биринчи себеби бул калктын сабатсыздыгы болуп эсептелинет. Башкача айтканда үй бүлөнү пландаштыруу деген бар эмеспи? Мынакей эгерде өзгөчө эненин сабатсыздыгы өз баласын, үй бүлөсүн пландаштырбагандыктан, кантип сактануу жолдорун билбегендиктен көп балалуу болушу мүмкүн. Жана ошондой эле калктын санынын өсүшүнүн да бир себеби бул жылуу климат болуп эсептелинет. Өзгөчө силер өзүңөр деле көрүп турасыңар, бул жерде картада деле көрүнүп турат. Ушул тропиктик өлкөлөрдө жылуу аймактарда балдардын саны көп төрөлөт. Себеби элементардуу түрдө ала турган болсок, мисалы бизде кышкысын үйдү жылытыш керек, баардык шарттарды түзүш керек. Мынакей мындай аларда көчө баягы курч шарттар болбогондуктан жылуу аймактардын балдардын санынын көбөйүшүнүн да себеби ушул болуп эсептелинет. Ошондой эле өзгөчө салттар, мисалы көп балалуу үй бүлө болуу, көп балалуу болсо ошончо жакшы болот деген салттар бар го ар кайсы улуттарда. Мынакей бул дагы ушул калктын санынын өсүшүнүн бирден бир себеби боло алат. Мындан сырткары жакырчылык. Жакырчылык дагы өз кезегинде калктын санынын өсүшүнө себепчи болот. Эми ушул калктын санынын өсүшүнөн улам эмнелер, кандай проблемалар келип чыгат? Тиричиликтин гигиеналык нормаларын сактоочу ресурстардын жетишсиздиги, айталы кадимки эле жашоочу жайынын бөлмөсүнүн болбогондугу, ал жерде жей турган тамак аш ашканасынын өзүнчө болбогондугу, жуунучу жеринин болбогондугу, булардын баардыгы ушул тиричиликтин гигиеналык нормаларын сактоочу ресурстардын жетишсиздигинен улам келип чыгат дагы калктын жашоо деңгээлинин түшүшүнө алып келет. Ошондой эле калктын санынын өсүшүнүн натыйжалары катары бул абсолюттук азык ресурстарынын жетишсиздиги. Себеби үй бүлөдө баланын саны көп болгондуктан элементардуу түрдө жей турган азыктарынын, витаминдүү азыктардын жетишсиздиги бул дагы ушул калктын санынын өсүшүнүн натыйжасы катары карайбыз. Ошондой эле салыштырмалуу жумушчу күчүнүн көптүгү. Себеби канчалык адамдардын саны көп болсо ошончолук иштөөсү дагы, алардын эмгек акысы дагы арзан болот. Себеби эгер ал иштебесе башка адам иштеп кетеди. Ошондуктан жумушчу күчүнүн көп болушу дагы калктын санынын өсүшүнүн негизги натыйжасы болуп эсептелинет. Ушундай тамак аштын жетишсиздиги, жумушчу күчүнүн көптүгү, деги эле алардын жашоо шартынын жоктугу адамдардын ортосунда, адам коомунун ортосунда түрдүү ар түрдүү деңгээлдеги согуштардын чыгышына алып келет.
Булардын баардыгы адам коомуна зыяндуу таасир этет. Алтын санын өсүшүнүн натыйжасы катары биз таза суу проблемасын дагы айтсак болот. Себеби биз билгендей ушул жер планетасында суунун дээрлик көпчүлүк бөлүгү бул океан деңиздердеги туздуу суулар. Ал эми таза суулар, булар ичүүчү суулар болуп эсептелинет дагы. Бул бүгүнкү күндө дагы өтө аз экендиги бизге маалым. Жана жылдан жылга ичүүчү суунун азайышы бул да өтө маанилүү бүгүнкү күндөгү экологиялык көйгөйлөр проблемалардын бири болуп эсептелинет. Таза суунун жоктугунан түрдүү инфекциялык оорулардын пайда болушу адамдын өмүрүнүн кыскарышына алып келет. Кийинки натыйжасы катары биз жугуштуу оорулардын ыкчам таралышын айтсак болот. Мисалы айталы, кадимки эле сасык туму, полиомиелит, же болсо дифтерия, өңдүү жугуштуу инфекциялык оорулар бул калктын санын өсүшү менен булардын таралышы дагы күчөйт. Адамдар албетте түрдүү вакциналарды, түрдүү заттарды, сывороткаларды пайдаланат, бирок бул адатта натыйжа бербейт, себеби оору козгогуч улам ушул химиялык заттарга туруктуу болуп, түрдүү мутацияларга учурап, улам туруктуулугу жогорулай берет. Демек калктын саны көп болгон учурларда бул эң негизги ушул жугуштуу оорулардын ыкчам таралышы проблема болуп саналат. Кийинки экологиялык проблема биз түрлөрдүн санынын азайышы деп айтып өттүк. Түрлөрдүн санынын азайышынын бирден бир себептери жогоруда айтып санап кеттик окшойт. Себеби бул жерде атмосферанын, гидросферанын, литосферанын бузулушу, булганышы ушул экосистемадагы түрлөрдүн азайышына себепчи болот. Өзгөчө бүгүнкү күндө ушул түрлөрдүн азайышынын негизинде адамдар аларды коргоого алып, парктарды, ар кандай коруктарды түзүп, аларды атайын шартта өстүрүп, анан табигый шартка кой берип, кызыл китепке киргизип, айтор адам өзүнүн колунан келишинче жаратылыш мамилелерди жасап жатат. Бул эмне дегендик, биз буга чейин экологиялык пирамида менен таанышканбыз. Мынакей ушул жерде экологиялык пирамидада биз билебиз, пирамиданын негизинде бул продуценттер турат, башкача айтканда азык затты өндүрүүчүлөр. А улам пирамиданын өйдөнкү тарабында түрдүк саны азыраак болгон ушул продуценттерди керектөөчүлөр орун алган деп айтканбыз. Мынакей улам пирамида жогорулаган сайын алардын биомассасы дагы 10 эсе азайып отурат дегенбиз. Бул океан деңиздерде деле ушул кургактыктар дагы сыяктуу. Мынакей ушул түрлөрдүн экосистемадагы азайышынын себептери ушул түрдүү ар кандай булгануулар, анын негизинде ушул экосистемадагы тирүү организмдердин жашоосунун чектелишине себепчи болот дагы. Бул жердеги тирүү организмдердин түрдүк саны азаят. Мынакей балдар, бизлер менен жогоруда бир топ маалыматтарга ээ болдук. Эми кеп кезегин суроого берели, жакшылап ойлонуп туруп жооп берип көрөбүз. Суроого кайрылалы, мен суроону окуп коеюн. Калктын санынын өсүшүнүн себептери эмнеде? Жооптору: жылуу климат, жакырчылык, саватсыздык, 4-чү адамдын мүнөзүндө деген жооптор болду. Эми ушул жооптордун арасында кайсынысы ашыкча деп ойлойсуңар? Башкача айтканда, калктын санын өсүшүнүн себептери бул жерде 3 себеби көрсөтүлгөн, ал эми бир себеби бул суроого жооп бербейт. Мынакей ошол ашыкчаны силер тапсаңар болот. Суроону дагы бир жолу окуп коеюн. Калктын санын өсүшүнүн себептери эмнеде? Жоопко кайрылалы, албетте бул адам мүнөзүндө деген жооп ашыкча, ал эми калган варианттардын баардыгы тактап айтсам, калктын санын өсүшүнө себепчи болгон факторлор бул ошол калк жашаган, отурукташкан аймактын жылуу климаты, калктын жакырчылыгы, калктын саватсыздыгы себеп болуп эсептелинет. Эми биз силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндөгү терминдерге кайрылып өтөлү: радиация, йондоштуруучу, нурлануу, жугуштуу оорулар, оору козгогуч микроорганизмдер. Алар вирустар болушу мүмкүн, бактериялар болушу мүмкүн, митокоздардар болушу мүмкүн. Мынакей ушул оору козгогуч микроорганизмдер пайда кылып, соо кишиге оорулуудан жана бактерия алып жүрүүчүлөрдөн жугуучу ооруларды биз жугуштуу оорулар деп атап коебуз. Ноосфера, биосферага акыл эс менен мамиле кылуу, башкача айтканда, жаратылыш менен коомдун өз ара байланышкан чөйрөсү десек дагы болот. Мынакей балдар, ушу менен бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер жалпы эле ушул биосферадагы бүгүнкү күндөгү заманбап экологиялык көйгөйлүү проблемаларды карап өттүңөр. Сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн ыраазычылык билдирейин. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула.